алдынча башкаруу органдарынын ишмердүүлүгү, жайыт, айыл чарба маселелери, аймактын суу менен камсыз болуусу, калктын аялуу катмарына камкордуктар, жергиликтүү кеңешке келген жаңы жүздөр жана башка ушул сыяктуу маалыматтар менен ачык өкмөт долбоорунан тааныша аласыз. Андыктан өткөрүп жибербеңиз. Саламатсыздарбы? Сиздер менен Куланак жамааттык мультимедиа борбору, ачык өкмөт долбоору. Нарын районунда караштуу Учкун айыл аймагындагы Куланак айылында эгин сактоочу кампа бар. Кампанын кырманына айыл эли алган түшүмүн түшүрүп, тазалап, сапырып, жыйнап кампага сакташат. Кырманга эгинди убагы менен кийирип алуу үчүн айылдын тургундарынын басымдуу бөлүгү келет. Алардын кээ бирин кепке тарттык. Уулдарына жардам берип жүргөн Амангазы Кыдыралиев атада бар. Эгинибизди жыйнап атабыз, кырман атабыз. Жакшы, орто, кургалгандан көрөк жакшы. Жалпы элибиз эртерээк кырманын эгинин жыйнап, эгини өздөрүнө буйруктуу болуп, элибизде тынччылык болуп, алдыга жыла берени баарлап, жогулап. Калиман эже 4 жылдан бери үй бүлөсүнө жардам берүү максатта кырманга эгин киргизүү үчүн дайыма келет. Бияка жылыга келип жардам берем буюрса, жыл жакшы, үйүн жабай, эгиндерибизди жакшы жыйнап атабыз. 4 жылдан бери арпайдайбыз, жакшы чыгып атабыз. Көп жылдан бери кампада иштеп келген Камчыбек Андашев төмөндөгүлөргө токтоду. Күзгө барып жакшы өнөктүктө жүрүп атат. Кудай буйруса, бул жерден болсо тазалап элдер эгиндерин киргизип башташты. Бизде 2 кампа бар. Бирөөнө 300 тонна атат, бирөөнө 500 тонна атат. Бирөө өрөөндүк, бирөө азыктык кампабыз бар. Азык бүгүн ушул теңдеп калдык шөттө коомдо. 500 тонна деген менен өзүнчө бөлүп төккөндө асастан атып калат экен да. Жалпы үйүп төксө 500 тонна бар. Жылга арпадан бир 200 тонна, будайдан бир 50-60 тонна кирип жүрөт да. Сапыргыч менен сапырып, андан кийин бороктон өткөрүп, кампага киргизип, тазалап киргизип атат да кургатып. Учкун айыл аймагынын жер адиси Майрамбек Бусурманкулов Куланак айылындагы көзгө оруп жүйүү боюнча төмөндөгүдөй маалыматтарды берди. 2021 жылы биздин Учкун айыл өкмөтү боюнча 2028 гектар жер көп жылдык чөп айдалган жер болчу баскан. Жалпы дан эгиндери арпа 428 гектар жерге айдалган, буудай 259 гектар жерге айдалган. Жыйынтыктар бүтүп атабыз. Жыл кургакчылык болгону менен биздин Учкун айыл өкмөтүндө насостук станциянын сууну үзгүлтүксүз чыгарып бергенине байланыштуу бизде түшүндүүлүк Кудайга шүгүр жакшы болду. Буудайыбыз 25 центнерден айланды, арпабыз 24 центнерден, жалпы дан эгиндери боюнча 24,5 гектардан айланды. Буюрса ошол убагы менен түшүмдү коромчусуз жыйнап алдык. Отсу бири менен малдарды буга чейин коруп болуп турган тосмолор бар эле, анын баарын тосулуп малды кое бербей атканбыз. Буюрса толук жыйналып бүттү, буюрса биринекин саман калгандан башкасы. Урматтуу угарман, ободо ачык өкмөт уктуруусу болду, баяндаган Айзат Түмөнбаева. Бул материал Фридрих Эберт атындагы Кыргызстандагы фонд тарабынан колдоого алынды. Материалдын мазмунундагы ой-пикирлер фонддун көз карашын чагылдырбайт. Так саламатта туруңуздар.